Бүгүн жаңы мугалим келди, таанышып алгыла: Эльмира Мусаевна. Элмира эжеге үйлөнөм деп атасыңбы? Ооба. Сага тийбейм деп койсочу. Анда мен эч кимге үйлөнбөйм. Кандайча үйлөнбөйм, я? Мен сени үйлөнсүн, бала чакалуу болсун деп сүннөткө. А сен алдыртып жүрө берсең, үйлөнбөйм. Анда сени вообще эле. Реал любой айрыйт. Эй, бала. Азыр апаң айрыйт. Эртең үйлөнөсүң. Макул, үйлөнөм. Мен тандаган кызга макул болосуң. Элмира! Тарбия көрдүң беле? Эжекеңди да сен тирейсиңби? Кирчи, айнаш. Мореки Майраш деген кел. Менин классташтарым. Жаш кыздардын деле мындай сунуштап көрөйүн дейм. Бирок эми сенин вкусуң ушулар болуп атпайбы, балам. Мынабул ыр сен үчүн. Сен барда бары кулпура. Ты согласна стать моей женой? Да. Она сказала да! Аяштын жашыраак подружкалары жокпу? Аяштын подружкалары теке экен. Давай! Ошондо сенин кызың дагы, күйөөң да бар турбайбы? Анан кайсы бетиң менен менин балама турмушка чыктың? Кеч болуп калды, ата.